Жанбек Кабаев Бөкөнбаев айылынын тургуну. Быйыл кургакчылыктын айынан малга тоюп даярдоодо кыйынчылыктар болуп жатканын айтууда. Натыйжада чөптүн баасы кымбаттап кеткен. Ошол быйылкы жылы оо чөптөр күйүп кичине суу тартыш болуп эме болуп калды. Чөптүн баасы дагы ар кандай болуп атат. 250'den 300'ге чейин чыгып атат быйылкы жылы. Жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнүн айтымында Төрткүл айыл өкмөтүндө 10 000'ден ашык кой, 2 000 башка жакын бодо, 300'дөй топоз бар. Мурдагы жылдарга караганда малдын саны кыйла өскөн. Мындан улам тоют маселеси келип чыгууда. Аны менен бирге аймактагы жайыттардын деградацияга учурашына алып келүүдө дешет адистер. Жайытты которуштуруп, жайласак, бир жерге эле такырайтып отуруп бергенде да ушу малдын жерибиздин эмебиз аябай эме болуп атат. Анан ушу бир үрөөн сеп, бир ушу жайытты алмаштырып эме кылсак да сонун болот эле да. Негизи бир жай, мисалы үчүн бизде Тешик көл деген жайытыбыз бар, ошо жакка такыр эле мал чыкпайт. Жайыттардын абалын жакшыртуу максатында бир нече жыл мурда жайыт комитеттери уюшулган. Тилекке каршы ал деле натыйжа бербей келгенин адистер белгилейт. Эгемендүүлүккө ээ болгондон бери жайыт өсүмдүктөрүн жакшыртуу үчүн эч кандай аракет көрүлгөн эмес. Акырындан түшүндүрүү иштерин жүргүзүп келатабыз. Мен иштегенимде эле 3 ай болуп калды. Жайытты тирилентиш үчүн малды ички жайлоолордон чабандарды сыртка кетириш керек. Убагында кетирип, убагында коруп калыш керек. Ошол тартипке да баш ийиш керек чабандарыбыз. Элдерибиз дагы ошондо эмес керек. Айрым жерлерде өзүлөрү билимдик менен айдап ийип, мыйзамга да баш ийбеген жерлери бар. Өлкө боюнча 9 миллион гектардан ашуун жайыт жерлер болсо, анын деградацияга учураган аянты 240 000 гектардан ашты. Бул маселе президенттин тапшырмасы менен колго алынды. Күзүндө 10 000 гектарга тоют өсүмдүктөрүнүн 6 түрү себилет. Бизден кичинекей мамлекеттер бар. Мисалы Бельгия бизден кичинекей мамлекет, Дания бизден кичинекей мамлекет, Голландия мисалы 500 кичинекейли мамлекет, 40 000 квадратный километр. Ошол жерде деле бүгүнкү күндө 5,5-6 миллион бодо мал бар. Сүт боюнча дагы ошо биринчи орунда турат Голландия. Союз учурунда баягы бир команда түшүп жайытка жайлоолорго жазында малды тегиз айдалып чыкчу эле да. Алыскы жайыттарыбыз мал чыкпай деградация болуп атат да. Мисалы кустарник басып кетет, если ошол жерде чөптү мал жеп турбаса. Статистика комитетинин маалыматына ылайык, өлкөдө 1,5 миллион бодо катталган. Кой эчкинин саны 6 миллионго жакын, жылкы 0,5 миллион баш. Кыргызстандын ички дүң өнүмдөрүндө айыл чарбасынын үлүшү 15% жакын. Бактыгүл Султанбек кызы, Азамат Кыдыр Токтоев, Ала Тоо 24.